Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу авто сүйүүчүлөр! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 18 число, 4 ай, 25 жыл, Бишкек убактысы түшкү саат 12. Буюрса, бизде Бишкек шаарынан мынакей таптаза, полностью заводской краска, растаможка болгон, оформление болгон, мындай айтканда, свежепригнан, жакында эле келген, срочно сатууга коюлуп атат. 14 600 доллар, срочно. Ким ушундай автоунаа издеп жүргөн болсо, видеонун ссылкасын бөлүшүп коюңуздар. Бул жака номер калтырып беребиз, чаласыздар, байланышасыздар. Машинаны Бишкек шаарынан көрсөңүздөр болот. 2019, 2.2 турбо дизель, восьмиступенчатый автомат коробка, 190 аттын күчү. Туугандар, кеттик анда, бисмилля. Эки линзовый фара, противотуманкасы сплошной, лед лампасы сплошной, противотуманка квадратный, круговой парктроник, күмүш түстө, поворот повторитель бар, бесключевой доступ бар и электроэшик. Сол жак тарабы полностью таза, бампер таза, крышка багажник таза. Бүт баарын сиздерге ачып көргөзөйүн. Престиж комплектацияда, бул эң акыркы орундук, орундуктар таза. Так, полностью заводской меткалары, заводской шовтор ордунда, заводской герметиктер. Так, оң жак тарабы боюнча полностью таза, эч жеринде царапина, вмятина жок. Так, ички салонуна келе турган болсок, бул жерде эшиктер электрический. Так, серый салон. Так, ички орундуктар полностью таза. Так, баллондун протекторлары где-то бир 50-60% бар, көрүп турасыздар. Так, азыр водительский тарабынан дагы көргөзөм. Бисмилля. Бул жерде полный электропакет, электрокүзгү. Так, стикерде 2019. Так, бул жерде антизанос бар, домкратный сиденье. Бисмилля рахман рахим. Мультируль, круиз контроль бар. Пробеги 174 миң, оригинал пробег. Оригинал пробег. Кнопка старт стоп, монитор задний вид камера, трехзонный климат контроль, автомат коробка, подогрев обдув, паркинг, эко драйв, подогрев руля, подстаканник, подлокотник, подголовник, кыскасы, бар жогу таза. Бисмилля. Талдырып көрөбүз. 카드를 넣어주세요. Радио магнитол мощный иштейт. Так. Мотор жагы боюнча. Так. Капоттун крышкасынын болттору буралган эмес, таза. Мотор жагын бир катар жууп тазалап аласыздар өзүңүздөр үчүн. Шкивтер мощный, эч кандай свистетип же болбосо бир башкача звуктар угулбайт. Кыскасын айтканда, состояниясы идеальный деди. Машинени Бишкек шаарынан жолугуп көрсөңүздөр болот. 14 600 доллар. Срочно, туугандар. Дагы бир аз сүйлөшсөңүздөр болчудай. Бул жака телефон номер коюп берем. Чалып, байланышып көрүңүздөр.